Бул өкмөттүн токтомуна ылайык, биздин билим берүү жана илим министрлигинин буйругуна ылайык, биздин университет дагы ошо катардагы аккредитациядан өтүп жатат. Былтыркы окуу жылы биздин кесиптик коллеж жана медициналык коллежибиз, ошондой эле Алабука коллежи көз карандысыз агенттиктер тарабынан баардык программаларын аккредитациядан өткөргөн. Ошондой эле бизде кесиптик лицейибиз дагы бар. Кесиптик лицей дагы көз карандысыз агенттик тарабынан программаларын аккредитациядан ийгиликтүү өткөрүшкөн. Алардын баардык программалары мына алдыдагы 5 жылга окуу билим берүү процессин жүргүзүүгө толук кандуу укуктуу. Ал эми биздин жогорку билим берүү боюнча быйылкы жылы биз бул процессти баштадык. Өткөн октябрь айында бизде өзү аккредитациянын 2 түрү бар да. Институционалдык аккредитация, анан кийин программалык аккредитация деген. Институционалдык аккредитация дегенде анда биз университет бүткүл бою менен өтүш керек. Аны өткөн октябрь айында биз ал аккредитациядан ийгиликтүү өттүк десем болот. Аны Казакстандагы НАР деген белгилүү көз карандысыз агенттик бар. Ал келип, аларда эрежеси боюнча 3 күндүк визит болот экен. Келип, ушул жерде интервьюларды уюштуруп, биздин материалдык техникалык база менен таанышып, окуу процесстери, билим берүү процесстери менен таанышып, бизди аккредитациядан өткөрүп кетишти. Ал НАР агенттигинен бизде филологиялык билим берүү программасы гана өттү жогорку билим берүү боюнча. Эми бизде андан башка дагы билим берүү программалары бар. Ошолорду дагы биз өткөрүүгө тийишпиз. Ошону биз мына Кыргызстандагы дагы белгилүү бир көз карандысыз агенттик, бул билим берүү программаларын жана уюмдарын аккредитациялоо деген агенттик. Мунун директору болуп Бактыбек Искакович Исмаилов саналат. Ошол агенттикке биз буйрутма бердик эле заявка. Алардын буйругу боюнча, алардын графиги боюнча мына 2 күндүк визити бүгүнкү 28-29 октябрга туура келип отурат. Бул агенттиктин буйругуна ылайык эксперттик топ 9 адам менен келишти. Алар 8'де келип өздөрү уюштуруу иштерин жүргүзүп, андан кийин биздин жамаат менен таанышуу иштерин башташты. Андан кийин программага ылайык биздин окуу имараттарын, окуу залдарын, окуу лабораториялык аудиторияларды алар кыдырып чыгышты. Мындан кийин азыр дагы ошо программа боюнча иштери улантылат. Азыр саат 11'де биздин студенттер менен жана бүтүрүүчүлөр менен жолугушуу болот. Андан кийинки этапта окутуучулар менен жолугушуу ушундай иштерин улантышат.